Қалай екенсіз бе? Ава. Жақсы толдыңыз ба? Жақсы құда. Ава. Қандай? Мен Өзбекстанға алдоо жолу менен даже паспортумду ушул жерден алып кетип атканда дагы паспортума да акча беришип алып түшүп алдоо жолу менен алып түшүп кеткенин өзүм сезбей калдым, өзүм билбей калдым. Ооба иштешебиз, бирге иштешебиз деп туруп алып түшүп айка баргандан кийин бир жумадан кийин үй кабагына алышты. Өзбекстандан мени алып чыгып келген мага түздөн түз жардамыңыздар деген Камчыбек Кыдыршаевич сизге УКМКнын балдарына чоң ыраазычылык билдирем. Чалып туруп ушул $50.000 акча таап келсин. $50.000 келет, биздин алдыбызга анан чыгасың, ого чейин чабып салабыз, улуу кылабыз, бул кылабыз дегенден мен келинчегиме, туугандарыма сиздерге кайрылып ушул туугандарым кайрылгандыгына байланыштуу сиздердин чоң жардамыңыздар тийди. Seni görüp turganım gün varken mükemmel. Kuday barken koymanen kuday. Şükür aman ezen çıkıp kalgandır şükür. Şu yerde iştegen baldarının da ömür uzun bolsun. Kamçılıkta şerifke da rahmat. Şunday baldardı tarbiyalap, şunday balдар bizge jardam berip бүкім аман есен алып шығып бергеніне рахмат. Мындан ары işinizlerге egilek, ömürüңөр uzun болсын балдар. Жақсылықта ғана мына қанша деген ата-ана ыйлап жүрөт. Мен үкім мына 5 айдан бeri эми өзүбүз көрдүк, мына жолуктук. Рахмат жигиттерге, чоң рахмат. Мен үкім рахмат. İşiңерге egilek балдар.